Достор, инвест, бул жерде доллар 88 сом 30 тыйын, сатуу 88 сом 80 тыйын. Доллар түшүп, рубль өсүп баратат, достор. Рубль 96,5 тыйын, туугандар. Сатуу 98 тыйын. Юань 11 сом 50 тыйын. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим. Биздин подписчиктер, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 17 май 2024 жыл, Бишкек шаары алдыда курс валюталарга көз жүгүртүп алабыз. Саат 11 болоюн деп калды. Аба ырайы жаан жаап атат. Союз ЛТД. Бул жерде доллар 88 сом 30 тыйын, евро 94 сом 90 тыйын, рубль 96,4 тыйын. Бай Банк, туугандар. Бул жерде доллар 88 сом 20 тыйын, евро 95 сом 50 тыйын, рубль 96,3 тыйын, казак теңгеси 0 13,8 тыйын. Ранд кеш, бул жерде доллар 88 сом 30 тыйын, рубль 96,5 тыйын. Фунт 112 сом, туугандар. Мына тегиз 96,5дан болуп атат. Манистримде дагы ушундай көрүнүш. Жаан жаап келди, туугандар. Жаанга карабай, эгер рубль көтөрүлгөн болсо, сиздерге ар дайым кызматтабыз. Сиздер бизди жоготуп албаш үчүн подписаться кнопканы басып, видеого лайк басып коюңуздар. Бонус акча алмаштыруу жайында доллар 88 сом 30 тыйын, евро 95 сом, рубль 96,5 тыйын, туугандар. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Ой, пикир, комментарий калтырыңыздар. Эң башкысы, тапкан акчаңыздарга береке берген болсун, туугандар. Эко Исламик банкты көргөзүп кетейин. Бул жерде доллар 88 сом 10 тыйын, сатуу 89 сом, евро 95 сомдон алып, 96 сомдон сатат, рубль 96,4 тыйын, сатуу 98 тыйын, казак теңгеси 0,14 тыйын, сатуу 0,20,5 тыйын.